Чыныбай Турсунбековдун аудио поэзиясы. Көркөм окуган Олжобай Шакир. Жаңы жыл алдында. Манатыны досум менен кооздоп, бүгүн эмнедир кубанычтуу ырдадык. Жаңы жылды өткөрөлү бирге деп, маңдайдагы эки кызды кыйнадык. Бизди таштап кетишпесин деп, алар пальтолорун катып алып бербедик. Башка оюн шоок, хандын тою болсо да, биздин гана кечебизге кел дедик. Түшүнүшпөй махабаттын күчүнө, бизден мынча суранышты неге дейт. А биз болсо жакшы көрүп аларды, жаш балдардай чуркап жүрдүк эжелеп. Бирок алар болбой кетип калышты. Жакшы түндү жалгыз тосуп өткөрдүк. Эки жигит, эки бойдок студент жаңы жылдан бактыбызды күткөнбүз. Ак жоолукчан кара көз. Көргөн кезде баштан ойлор жылт коюп, эки нерсе чыкпай калды эсимден. Анын бири баш коронгон ак жоолук, бири көзү айсыз түндөй сезилген. Бейтаанышты козгоп кеткен сезимди бир автобус алып кетти түшүрүп. Мен ыңгайсыз сезип калдым өзүмдү, кечке карай бергенимди түшүнүп. Кайдан жүрүп айкалышып алышкан эч кошулбас ак түс менен кара түс. Кээде минтип келишимге барышкан каршылыктан кандай лаззат аласыз? Бек байланган ак жоолугу баштагы кара көзү эстен кетпейт ак жүздүн. Башкалардын унут калып бүт баары. Билбейм, канча автобусту өткөздүм. Рахат таап, андагы көз ирмемден унутпастан айтам, жазам сүрөттөп. Аман болсок, жолугаарбыз бир жерден, ак жоолуктун ичиндеги кара көз. Сага. Канча күн түн кыял менен жарыштым, канча күн түн күтө берип зарыктым. Сен мен үчүн жумушчу аппаратта бир көрүнгөн министрдей алыссың. Калп болсо да, кирген суудай күргүчтөйм, өмүр кемип тургандыгын билгизбейм. Акак сезим ак сүйүүгө айланган. Сенден башка бул ааламдан кимди издейм? Кээде ызадан көздөрүмө жаш алдым, мезгил менен бирге кемип азайдым. Эки башка кеткен менен экөөбүз сени сүйгөн жүрөк менен жашаймын. Бөөгө айланган дөө жөнүндө ыр. Дөө деп жүргөн адамым бөө экенин, аны жаандап жүргөндөр чөө экенин, аларга мен сордуруп өркөчүмү, арасында жүргөн бир төө экенмин десем, досум, күлгөнсүң кыткылыктап. Кыйын эмес каткырыш кыткылыкташ. Каршы чыксам бир ирет ошол бөөгө, чөөлөрүнө заматта кеттиң ыктап. Мен аныңа кенедей кайгырбадым, билип турам анткени жандырмагын. Жакындасам канчалык, мен ошончо бөөдөн алам жашоонун жанжыргалын деген үмүт турганда көкүрөктө, турдуң ага сен дагы өчүрөткө. Келип калаар кезегиң, аман жүрсөң, чөөлүгүңө эгерде көзү жетсе, ырылдаса кошулуп тырыңдасаң. Кыжыңдаса кошулуп мыжыңдасаң, атаң, апаң, досуң да ошол болуп, башка эч бир адамга сыйынбасаң, дөө деп жүргөн адамың бөө экенин, аны жандап жүргөндөр чөө экенин, сүйкөнөм деп ойлосоң сен аларга сүйгөн жалгыз боегу көө экенин унутпагын. Келатам. Чымылдап жолдор тосушуп, чымчыктар обон созушуп, күрмөмдү илип каруума, дүйнөмдү келем козутуп. Адырлар, түздөр, белестер агылып көздөн элет жер. Баламбы дешсе мүшүркөп, аманбы дешет теректер. Баш ийкеп улам аларга баратып токтой калам да, жактырам шыбак үзгөндү, аптыгам соккон шамалга. Күркүрөп Нарын сайдагы, күттүк деп кетти ал дагы. Эгиндер уяң жүгүнүп, жеңимден бадал кармады. Агарып жону арыктан, агат суу чыкпай калыптан. Атыма минип, аттиң ай, машина менен жарышсам, чымылдап жолдор тосушуп, чымчыктар обон созушуп, күрмөмдү илип жонума, дүйнөмдү келем козутуп. Айдын аппак нурларына киринип, жымжыртыкка көчүп барат теребел. А булуттар аскаларга илинип, жөргөмүштөр тартып койгон желедей. Арчалардын өңү тартат каралжын, күндүзгүдөй көркөмдөнүп жашарбай. Үшүп турган тоо гүлдөрүн аяймын, муздактыктан назик жүзүң каталбай. Жолундагы аң чөнөктү толтуруп, булак суусу агат секин шылдырап. Өз өмүрүн тартып бара жаткансыйт сапардагы арабадай кылдырап. Бакалардын көлмөлөрү чалкалап, жатып алып тартат асман сүрөтүн. Жакшы көрүп баратканым байкалат табигаттын жаны тынбас мүнөзүн. Кыз келиндин жүрөктөрүн түшүрөт гүлдөгөн үкүлөрдүн добушу. Табигаттын таасир берер күчү көп, ажеп эмес акын кылып коюшу. Ысык Көлдө. Кеме жайга чыгып, ар бир келиште көл түбүнөн издейм балык периште. Көрүнбөсө же чабагы, же чоңу, көңүл чиркин түшөт бир топ кейишке. Кыштын күнү, суу таптаза, суу тунук. Көл үстүндө каз өрдөгү кулпунуп, кулак жыргайт шарпылдаган добушунан. Күндөлүк иш көл акатын мунтулуп, бул ааламда жалгыз мен бар, көл бардай. Жер асманда жалгыз көпкөк өң бардай. Кыш ызгаары муну менден кызганып, чымчыйт кулак мурунумду жөн калбай. Жаным менен табиятка биригип, көздүн оту көөдөн ышкы тирилип, өрөпкүгөн ой кыялга баш ийем, өтө бер деп өлүп кеткир тирилик. Асман таза, көл да таза, жер аппак. Ага кээде кирип кышта мен аттап, жан дүйнөмдү тазалоого умтулам. Жаратылыш, сага чексиз рахмат. Өскөн жерди сагынуу. Түшкө кирип талааларың эгиндүү, адырларың жай каптаптан чарчаган. Ак тамдарың чай кайнаткан келиндүү, карларың сакалдарын жайкаган. Нарын дайраң кышта бир аз тартылып, жазда жайда сага батпай жамынган. Короолордон топураган мал чыгып, кермелерде толтура кир жайылган. 10 баланын бириси жок жанында, чал кемпириң жетимсиреп олтурган. Күндө бир маал каттап турчу айылга почта тарткан үстү жабык машинаң, алп тоолоруң көк чөп басып этегин, чокуларың кетпес мөңгү каптаган. Кайырмагым кетеримде кепенин бир бурчуна аны сайып таштаган. Түн ортосу мен уйкумдан ойгонуп, сагынычын тарката албай жүрөктүн, учкан куштай жет деп сага зуу коюп, шашып жазып, айылга кат жөнөттүм. Сагынычым толуп ташып баары бир кабарын уккум келет айылдын. Жалбырагын катың менен салып ий, карындашым, биздин жалгыз кайыңдын. Аудио чыгармаларыбыздын демөөрчүсү — Рухеш ТВ каналынын чыгармачыл өнөктөшү — Зуля жеңил өнөр жай ишканасы.